Ассалому алейкум, достор, жигиттер! Мынакей, кудай буюрса, жакында чемпионат, көк бөрү боюнча Кыргыз Республикасынын чемпионаты. Мынакей, биздин алдыбызда Бабыш Султанбеков, Ош областынын курамына капитан Бабыштын өзү менен сүйлөшөбүз. Бабыш, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай ден соолуктар? Жакшы, жакшы, кудайга шүгүр. Маанайлар? Шүгүр, шүгүр. Жакшы. Зор. Баштадыңар? Дайындыкты баштадык. Бүгүн машыгып өтөдүңөр, ушул бир кыскача бөлүшүп кетсең. Ушу балдар келди, чогулдук, бүгүн биринчи тренировка кылдык. Жакшы балдар, аттар тандалып, кичине сбор кылып атабыз. Баракелде. Азыр биз бияктан Жаш күчтүн дагы көбүрөөк балдарын көрүп атабыз да, төрт баласын, а, Жаш күч, ошондо Ала Тоо, Достук, үч командадан түптөлүптүр да. Ооба, Оштун балдары, областтын балдары полностью чогулдук да. Эле ушу чаап жүргөн, командада ойноп жүргөн балдардын баардыгын чогулттук. Баракелде. Жакшы. Бул жолу жаштардан көбүрөөк кошупсуңар. Ооба, ошентип эми жаштарды, ойноп жүргөн балдар, кичине эме кылайлы, ойнотойлу деп, жакшы болот, кудай буюрса, деп турабыз эми. Эми алар деле баары жогорку лиганын балдары. Жогорку лиганын балдары, кичине баш көз болуп айтып десек, кичине оюн болот жакшы, кудай буюрса, жакшы. Жакшы, Бабыш, анан аттар жагы кандай болуп атат? Аттар жакшы, бир эки аттыбызды эле андай кылабыз, калганы жакшы эле го дейм эми. Балдардын баардыгы отурду, балдарга жакшы, кудай буюрса. Кичине бир эките талай эки кичине терпелер алып койсок, нормально болуп калат деп коем, кудай буюрса, жакшы аттар. Баракелде. Өзүң бул ат баягы, жаңылбасам, биз Келечектен көрүп жүргөн ат, а, Акбарс? Ошол Акбарс деп. Бул Келечекте ойноду эле го. Ошол ат. Ошол атты бир иним алды, бир Жодар деген иним бар эле, ошол алып берди. Жакшы. Командага. Ошондо Ала Тоо командасына Ала болуп Тоо. калат? Ошо өзүңүзгө чаап, ошо командага алып берди ойной. А Бабыш, кандай болуп атат анан ат? Жакшы эми, кичине бир эки неме кылдык эле, жакшы го. Буга чейин минип көргөнсүңбү же биринчи миндиңби? Биринчи эле миндим, минбей эле алдык да мунучу. Полузащитанын аты экен, жакшы экен. Сынактан өткөн да мурун, а? Ооба, сынактан көрүп, оюнун көрүп алганбыз да, жакшы эле экен. Эми кичине ооз позун келтирип алсак, жакшы, кудайга шүгүр, ушунчалык болот да эми ат. Жакшы. Бабыш, алдыдагы чемпионатка прогноз кандай болуп атат, кудай буюрса? Эми ал Алланын буйругу, бирдеке деп айтыш кыйын азырчы. Баардык балдар терилип, сборный болуп чогулуп, командалар баардыгы катуу даярдыкта экен. Эми мону бир оюн көргөзөт эми, Алланын буйругу. Ошо. Биягы аракеттен да. Аракет, эми аракет кылабыз эми, кудай колдон келишинче. Калганын оюн көргөзөт. Балдарга жакшы эле болот го дейм. Жакшы. Бабыш, Бүркүт көрүнбөдү бүгүн же бүркүт чыкпайбы? Бүркүт жок, Бүркүт Баткендики да, команданыкы. Олор Баткен өзү алып чыгат го дейм. Жакшы. Бабыш, анда кудай буюрса, алдыдагы оюндарыңарга ийгилик. Күйөрмандарга да бир кайрылуу жасап, күйөрмандарды да бир чакырып кетем оюнга. Ушул эми эмне дейбиз, ушул бүткүл күйөрмандарга эртеңки боло турган чемпионатка келип, күбө болуп, сүрөп, ушу улакчыларга дем күч берип кетиңиздер. Баракелде. Ошол. Баракелде, кудай буюрса. Анда ийгилик, Бабыш. Эң негизгиси, ушу бир кырсыксыз оюн, бир красивый оюн болсун, а? Ооба, мейли. Баракелде, аха.